Жыйынга президент, жогорку кеңештин депутаттары, сот системасы менен укук коргоо органдарынын өкүлдөрү катышты. Анда өлкө башчы, жогорку жана жергиликтүү соттор, судьялардын статусу, сот адилеттүүлүгүнүн кеңеши жана соттук өз алдынча башкаруу мыйзамдары менен тааныштырды. Алдыдагы сот жана укук коргоо ишин өркүндөтүү боюнча реформаларды ишке ашырууда жогорку кеңеш чоң роль ойнорун белгилеп коюу зарыл. Жаңы конституциянын сот системасын жөнгө салуучу нормаларын ишке ашыруу максатында жакын арада соттук реформа боюнча мыйзам долбоорлорунун пакетин сунуш кыламын. Мамлекет башчы атап өткөн мыйзам долбоорлор сот органдарынын структуралык өзгөртүүлөрүн тездетип, алардын иштеринин эффективдүүлүгүн арттырат. Президент аталган мыйзам долбоорлорду жогорку кеңештен кезексиз карап берүүсүн суранды. Себеби өлкөдөгү коомдук-саясий туруктуулук жана мыйзамдуулук сот органдарынын ишинин сапатынан көз каранды. Андыктан соттор менен укук коргоочулар миңдеген адамдардын тагдырларын чечип жаткандан кийин бул тармакты жакшыртуу зарылдыгы бар. Биз улуттук укук коргоо жана сот системасын түп тамырынан бери өзгөртүүнү башташыбыз керек. Мурунку тажрыйбаны эске алып, кайра карап чыгып, эл журттун кызыкчылыгындагы эффективдүү укук коргоо жана сот системасын түзүүнүн, соттук укуктук реформаны жандандыруунун убакыт сааты келди. Коомдук өнүгүүнүн талап муктаждыктарын чагылдырган мыкты, төгөрөгү төп келген мыйзамдардын болушу укук коргоо жана сот системасынын эффективдүү иштешинин маанилүү шарты. Сот жана укук коргоо органдарынын иши түздөн түз мыйзамдарга байланыштуу. Кодекстерди алмаштыруу демилгесин башкы прокуратура көтөргөн. Ал үчүн 1,5 ай мурун эксперттерден турган жумуш тобу түзүлүп, сунушталган долбоорлорду өркүндөтүү боюнча иш алып барган. Башкы прокурор Курманкул Зулушевдин айтымында, кодекстерди иштеп чыгуу боюнча бир топ иштер аткарылды. Учурда арыздар менен сунуштарды кабыл алуу болуп жаткандыктан, иш соңуна чыга элек. Жалпысынан кылмыш жаза кодексинин долбоорлору боюнча 413 берене бар болсо, анын 87% өзгөртүлдү. Анын ичинен 47 беренеге жаңы ченемдер киргизилди. 17 берене толугу менен жокко чыгарылып, 294 беренеге өзгөртүү жана толуктоолор киргизилди. Экинчиден, экинчи кодекс боюнча жазык процессуалдык кодексине байланыштуу кылмыштардын бирдиктүү реестринин тергөөнүн объективдүүлүгүнө оң таасирин тийгизип жатат. Ошондуктан биз жаңы кодекске электрондук жазык ишин киргизүүнү чечтик. Жыйында актуалдуу маселелердин бири мыйзам долбоорлорун кабыл алуу мөөнөтү болду. Кеңеш менен бир катар мүчөлөрү мыйзамдар күзүндө кабыл алынышы керектигин белгилешсе, калгандары бул пикирге макул болгон жок. Сот жана укук коргоо органдарынын ишин өркүндөтүү боюнча кеңештин мүчөсүнүн айтымында ар бир мыйзам кылдаттык менен иштелип чыгышы керек. Анткени алар жарандардын кызыкчылыгына жана укуктарына таасир этет. Я за то, чтобы законопроекты готовились очень качественно. Мен мыйзам долбоорлорун эффективдүү иштеп чыгууну жактайм жана буга байланыштуу дагы бир жол айтайын. Мөөнөттөрдү кайра карап чыгып, мүмкүн болушунча аны узартуу керек. Менин оюмча, бизде азыркы мезгилде бардык нерсени, анын ичинде мыйзамдарды тез реформалап салдык. Шашылыш кабыл алынган мыйзам сапатсыз болуп калат. Ал эми сапатсыз мыйзамдан укук тутуму солгундай баштайт. Иш-чаранын соңунда Садыр Жапаров катышуучуларга кайрылып, алардын көңүлүн бир видеого бурду. Урматтуу кеңештин катышуучулары, урматтуу чакырылган коноктор, кеңештин жыйынын жабар алдында бир 2 мүнөттүк регламентти бузуп коюуга уруксат этиңиздер. Бир маселе бар, ошону роликти бергилечи, видео ролик. Тасмадан өзүнүн иш бөлмөсүнө кире албай жаткан мас абалдагы чиновникти көрүүгө болот. Таныдыңызбы ким экен? Чүй облустук соттун төрагасына окшоп турат. Туура тааныпсызсан да. Садыр Жапаров жыйындын катышуучуларына кайрылып, көп убакыт коротуп мыйзамдарды иштеп чыккан менен, эгер соттор өзү оңолбосо, реформаны аягына чыгаруу оор болорун билдирди. Мына бир килейген областтын төрагасы, ушу соттордун төрагасы бардык областты караган күндө арак ичип мас экен. Күндө мас келет экен. Күндө ушинтип кабинетине кирет экен мынакей. Анан ушундай соттор менен биз кантип реформа жүргүзөбүз? Ошондуктан урматтуу жогорку соттун төрайымы, тазаланыңыздар. Бүгүн немедленно чакырып туруп, соттук кеңештин жыйынына салыңыз. Сизге ушундай тапшырма. Тиешелүү жыйынтыктарды чыгарабыз. Чыгарыңыздар тез арада. Биз качан гана соттор өздөрү оңолгондо, өздөрү кынтыксыз жүрүм-турумга ээ болгондо, анан адилеттүүлүк чечимди чыгарганга багыт алганда гана биз реформаларды ишке ашыра алабыз.
Буга чейин тажрыйба көрсөткөндөй сот реформасы мыйзамдарды идеалдаштырып жазганда эле ишке ашып калбайт. Ал үчүн дагы бир нече фактор роль ойнойт. Алсак, бул тармакта иштегендердин кесипкөйлүгү, алардын ишине болгон кызыктарлыгы жана жетиштүү маяна. Тартип керек. Жана мен дагы бир жолу кайталап коёюн. Соттордун көз карандысыздыгын көтөрүү менен бирге алардын жоопкерчилигин дагы ошо 100% көтөрүш керек. Мына ошондон тартип болсо, соттордун өздөрүндө тартип болгондан ошондон мыйзамдуулук, акыйкаттуулук болот. А азырынча соттордун өзүндө тартиптүүлүк болбосо, эч кандай адилеттүүлүк, мыйзамдуулук болот дегенге болбойт. Президенттин жарлыгы менен мыйзамдарды жаңы конституцияга шайкеш келтирүү үчүн сот жана укук коргоо органдарынын ишин өркүндөтүү боюнча кеңеш ушул жылдын 31 мартында ишке киришкен. Жарлыкка ылайык мыйзамдар боюнча талдоо жүргүзүү жана кеңеш үчүн сунуш иштеп чыгуу максатында эксперттик жумуш тобу да түзүлгөн. Эксперттик топ тарабынан иштелип чыккан жаңы кодекстердин долбоорлору жакынкы күндөрү жогорку кеңешке жөнөтүлөт. Максат Лесбеков, Самат Төлөтакунов, 5-канал.